Bismillahirrahmanirrahim. Suroo namazды хuşu huzu менен окуунун жолдору. Намаз бул чоң ибадат. Аллах субханала таала фарз кылган ибадаттардын ичиндеги эң негизи. Ошон үчүн намаздын шарттары да көп, адептери да көп. Ошо адептердин бирөөсү хушу хузу. Хушу хузу дегени ошо намазды кыймыл аракети жок, тик туруп окуганда айтылат. Негизи хушу деген сөз сукунул калп деп айтылат. Жүрөктүн тынчтыгын айтылат. Эгер жүрөк тынч болсо, колу бутуң тынч болот. Ошо тынч турганыңда, жүрөк тынч болсо, колу бутуң тынч болуп, анан намазды туура окуйсуң. Аның үчүн эң биринчи биз Аллахтын астында турганын эстешибиз керек. Ибадат кылып атканда биз күнөөкөр пендебиз, алсыз пендебиз. Аллах субханала тааlanын астында турабыз. Ошол Аллахтын астында турганын эстесек, биздин жүрөгүбүз тынчтанат. Экинчи, ажиз экенибизди эстешибиз керек. Биз ажиз пендебиз. Бизде эч бирдеке жок, күч-кубат жок, эчтеке жок. Аллах тааlanын астындагы күнөөкөр бир эң алсыз пендебиз деп, ажиз, алсыз пенде экенибизди эстешибиз керек. Жана Аллахтан рахматын сурашыбыз керек, Аллахтын азабынан коркуш керек. Мына ушул коркуу менен окулган намаз хушу хузу болуп эсептелинет. Анын жолу уламалар айтат, эң биринчи даараттан башталат. Хушу намаз даараттан башталат. Биринчи дааратты толук сүннөткө муафык алыш керек. Сүннөткө дал келтирген абалда, сүннөт жолу менен, мустахаптары менен, адеби менен. Андан кийин намазга шашпай келиш керек. Шашпастан келип, намаздын ар бир арканына, рүкүнүн шарттарына толук аткаруу керек. Шашпастан рүкү, сажда, каада, кыям бүт бардыгын ордуна аткарса, анан жүрөгүндө тынчтык болсо, жана Аллахтын астында турам деген сезим болсо, коркуу болсо, иншалла Аллах субханала таала ал адамга намазда хушу окушулукту насип кылат. Намазы хушу хузу менен болот. Жана ошондой эле намаз окуп аткан учурда окуп аткан сөздөрүнө, кыраат кылса кыраатыга маани бериш керек. Ошо окуп аткан сөзүнө Алхамдулиллахи Раббил аламин десе, ошол сөздүн маанисин билсин. Ар-Рахманир Рахим дегенде анын маанисин билсин. Ошо маанилерине ой жүгүрүшсө, Аллах субханала таала иншалла ал адамга намазда хушу, хузу окуганды насип кылат. Эми бул акырын келе турган нерсе. Аллах субханала таала баарыбызга хушу, хузу менен өзү кабыл кылган намаз окушулукту товфик берсин.